Кыргызстандын салматтыкты сактоо министрлигинин маалымдашынча, быйылкы күз мезгилинде жалпы дүйнөдө COVID-19 BA.4-6 аятерна штампы басымдуулук кылганы байкалууда. Бул АКШ-дагы ооруларды көзөмөлдөө жана алдын алуу борборунун маалыматтарын талдап чыккан америкалык эксперттин бүтүмү. Ага ылайык, сентябрдын алгачкы жумасында коронавируска чалдыккандардын 2,3% аятерна штампына кабылса, октябрдын ортосуна карай бул көрсөткүч 15%га жетти. Эксперттер күз кыш мезгилдеринде коронавирустун бир нече штамптары козголушу ыктымалдыгын айтышууда. Салматтыкты сактоо министрлиги бүгүнкү күндө COVID-19 анын эң акыркы штамптарын жугузуудан эмдөө гана коргой аларын эскертүүдө. Расмий маалыматтар боюнча 10-16 октябрь күндөрү Кыргызстанда 84 адам коронавирус жуктурган. 2022 жылдын башынан бери Кыргызстанда 21,586 адам коронавируска чалдыкты. Кыргызстанда 2020 жылдын мартынан бери 21,412 адам COVID-19 вирусуна чалдыккан, 3000-дей бейтап оорудан көз жумган.